Салам, достор! Сиздерге шоу бизнестеги акыркы кабарларды сунуштайбыз. Алып баруучу Чинара Капарова улуттук каналдын байкоочу кеңешинин мүчөлүгүнө талапкерлигин койду. Бул тууралуу алып баруучу айым интернеттеги жеке баракчасына жазды. Достор, мен өз талапкерлигимди КТРКнын байкоочу кеңешинин мүчөлүгүнө койдум. Эми жогорку кеңештин депутаттарынын добуш берүүсү менен чечилет. Бир орунга татыктуусу тандалсын. Жылуу пикирлериңиздерге рахмат, деп жазган Чинара Капарова. Анжеликанын кайрадан Марат Назарбеков менен чогуу түшкөн сүрөтү интернетке тарады. Социалдык тармактарда Анжелика менен Марат Назарбековдун чогуу түшкөн сүрөттөрү кайрадан тарады. Ырчынын жеке жашоосуна кызыккандарбы же ага ичи күйгөндөрбү айтор, эми Анжелика эмнеде бактанат, деп жазып чыгышты. Буга удале Айша Байбосунова аттуу казакстандык ырчы айым өзүнүн Instagram баракчасына Анжеликаны белгилеп, Тагдыр станциясы фильминин жабык көрсөтүүсүндө чогуу болгондорун айтып, айтылып жаткан сөздөрдү тастыктап, дагы бир жолу Марат Назарбеков менен Анжеликанын бирге түшкөн сүрөтүн жеке баракчасына жарыялады. Анжелика Марат Назарбеков менен болгон мамилесин дайыма жашырып келет. Ага турмушка дагы чыгыптыр деген пикирлер айтылды. Бирок ырчы айым мындай сөздөрдү четке кагат. Ал баардык аракетим кыздарым үчүн. Азырынча турмушка чыкпайм. Ал үчүн мага 3 жылдай убакыт керек, деп айтканы бар. Бегимай Бекбоева ашыкча салмактан нарыла албай жүрүп, самсал перчи, деп жалдырады. Ырчы Бегимай Бекбоева акыркы 1-2 жылдын аралыгында сахнадан алыстап, ашыкча салмак кошуп алган. Бул тууралуу ырчы өзү да интернет баракчаларында такай айтып келет. Бирок жаңы жылдан баштап чыгармачылыкка катуу киришип, журналист Максат Анарбек менен иштешип жана арыктоого аракет кылып жаткандыгы тууралуу айтканы бар. Максат Анарбек өзүнүн жеке интернет баракчасына Бекбоеванын самсу жеинчи, деп жалдырап жаткан видеосун жүктөп, элди таң калтырды. Анда эрк адамды канти барыктатса болот, достор. Бегимай менен менеджер катар иштеше баштагандан тартып, камыр тамактардан баш тарт, деп жатам. Бирок Бегимай камырдан жасалган тамактарды жакшы көрөт экен, арыктачы, деп жазды. Видеону көргөн көпчүлүк, бул толгон эмес, бул шишик, токчулуктун символу, мынтип отурсаң арыктабайсың, деген өңдүү пикирлерди жазып калтырышты. Айрымдар канти барыктоо тууралуу кеңештерин бере кеткенге да жетишишти. Анан кантип арыктайсың ал самсы менен? Болду, анан вообще ажырайм. Пожалуйста. Болбойбуз. Шорпо менен ошо этин жесең деле арыктайсың. Чурчу. Апай. Не ойламон, тартуудасың. Толгонай Арзыкеева Нурмат Садыров менен эмес, анын жигити Мирбек Атабековдун кайниси. Кыргыз эстрадасына жаңыдан кадам таштап келе жаткан ырчы Толгонай Арзыкеева Мирбек Атабековдун жубайы, мээримдин иниси менен кыз жигит болуп жүргөнүн ачыктады. Толгонай өзүнүн Instagram-дагы жеке баракчасына жигити менен түшкөн сүрөтүн жүктөп, көптөр күткөн суроолорго жооп берди. Маалым болгондой, бир топ убакыттан бери Арзыкеева ырчы Нурмат Садыров менен сүйлөшөт экен деген имиштер тарап, ырчылардын күйөрмандары жаңылык күтүп келишкен болчу. Эми мынтип Толгонай таптакыр башка жигит менен мамилеси бар экендигин ачыктап олтурат. Бирок жигити тууралуу толук маалымат бере элек. Толгонай Арзыкеева көпчүлүк катталуучулары Толгонай Нурматты ыйлатты, Нурмат ыйлайт эми, деген өңдүү пикирлерди жазып калтырышууда. Мирбек Атабеков, Омар, Урмат Үсенов өңдүү шоу-бизнестеги футбол күйөрмандары татыктуу утулуп берген Ак Шумкар футбол курама командасынын жигиттерине ыраазычылыктарын билдиришти. Биз силер менен сыймыктанабыз. Татыктуу утулуу болду. Баарыбыз эле күбө болдук. Футболдо дагы саткындык бар экен. Эгерде судья аман калсаң, аман эле бол. Ушуну менен ишиңди токтотуп кой, дешти бир ооздон. Эске салсак, 21 январда Абу-Дабидеги стадиондо Кыргызстан курама командасы каршылашы Бириккен Араб Эмирлигинин командасына 3-2 эсебинде жеңилди. Биз маанайыбыз абдан түштү, бирок анысына карабастан биздин футболисттерге, биздин курама командабызга, Кыргызстандын курама командасына терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен сыймыктанабыз. Азаматтар, абдан сонун ойнодуңуздар. Абдан сонун, Ашумкарлар, биз силер менен сыймыктанабыз. Кудай буйруса, алдыдагы жеңиштер биздики. Кудай буйруса, дүйнөлүк чемпионатка чыкканга биз баарыбыз мүмкүнчүлүгүбүз бар. Баарыбыз эле күбө болдук. Футболдо да саткындар бар экен. Судья жана кеңешки судья аман эле бол. Аман эле бол, эгерде аман калсаң.
ийгилик сага. Ушул менен токтоткум жумушумду. Алла таалам. Жигиттер, баарысы, жигиттер, сиздер молодцы. Биз сыймыктанабыз Аксумкарлар менен. Аксумкар! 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 Алпар учу, ырчы Сайкалдын жолдошу Максат Тавранов өздүк баракчасына көпчүлүк учурда жан дүйнөсүндөгү болуп жаткан ойлорун көрмандар менен бөлүшүп турат. Бул ирет Максат Мырза жашоого таарынгандай. Айтайын дегенибиз, Максат Тавранов акыркы билдирүүсүндө төмөнкүчө пост жазып калтырган. Анда жалган дүйнө ушундай, кээде күлөсүң, кээде ыйлайсың. Өмүр өтүп баратканын сезбейсиң го байкабай. Тамчы-тамчы садага дейт алпар учу. Мындай билдирүүгө интернет колдонуучулар да өздөрүнүн оюн калтырып, көпчүлүгү Максат Мырзага ийгилик каалап жазса, айрымдары Максат сен айылдык жөнөкөй жигитсиң, сайкал аял болуп бере албайт сага, көчөдө жүрүп калган, өпкөсү жок кыз деген пикирлерин калтырышты.